Каскад, ко мне! Ай, молодец, хорошо, место. Каскад деп аталган бул кызматтык ит чек ара өткөрүү пунктунда 3 жылдан бери кызмат кылат. Мыкты иттердин бири. Мыйзамсыз наркотикалык заттарды ташып өтүүнү көздөгөн кылмышкерлердин негизги душманы. Бул мышаловка деп айтылат. Бул баягы жат өтө турган жерлерден, мындай көп сойлоп өтө турган жерлерден өткөнгө, үйрөткөнгө жардам берет. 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 Эрали Жаңыбаев өзүнүн кызматтык ити Каскад менен 8 айлыгынан тарта иштей баштаган. 3 жыл аралыгында алар Казакстан, Өзбекстан сыяктуу өлкөлөрдө өткөн эл аралык сынактарда алдыңкы орундарга татыктуу болушкан. Бул кинология борборунун өзү курамын жетишкендиктери. Былтыр 2015 жылы Алматыда өткөн эсеңги боюнча өткөн соревнованияда 3 багыт боюнча бардык. Банги заттары боюнча, жардыруу заттары боюнча, искувар боюнча. Барып группа менен 3-чү местен алып келдик. Бул ошол неден алган грамоталарыбыз, сыйлыктарыбыз. Андан сырткары 2010 жылы Азияда өткөн банги заттары боюнча, Азия боюнча өткөн чемпионатта 1-чү местен алганбыз. Бул сертификаттар ошоктукту, медалдары. Эрали Жаңыбаев чек ара кызматында тажрыйбалуу кинологдордон бири. Азыр ал өзүнүн кызматтык ити менен күнүмдүк машыгууларын өткөрүп жатат. Итти иштерден мурун ден соолугун бир сыра караш керек. Эртең менен ветеринар бир сыра көзөмөлдөн өткөзөт. Иштегенден кийин алып чыгып тренировканы баштайм. Вот азыр ошол тренировкадан көрсөтүп берейин. Чек ара нарядтарында туруп, бизде билесиңер, чек ара кызматында засада деген наряд бар. Дозор деген нарядтар. Дозордо ошо чек ара бузгунчуларды көрүнбөш үчүн, билбеш үчүн, скрытность болуш үчүн, жашыруун болуш үчүн үн чыгарбай кол менен команда берилет. Бул деген лежат, бул стоят, бул сидет, бул рядом. Ошол 5 команданы үн чыгарбай колу менен ката. Мыкты кызматтык итти даярдоо көп мээнетти талап кылат. Анткени күчүк кезинен тарта аларды ар кандай күтүлбөгөн кырдаалга үйрөтүү зарыл. Бул биздин окуу куралдар баңги заттардын үлгүлөрү, имитатор. Ушулар менен кызматтык иттерди даярдайбыз. Бул каннабис гашиш, бул кокаин, бул амфетамин, героин, амфетамин, бул героин. Ушул түрлөрүнүн кайсынысы көбүрөөк ташылып өтүлөт да бизде? Бизде азыр мына каннабис, гашиш, героин, амфетамин көп кармалат. Чек арада ушуларды кармоо үчүн иттерди ушул менен даярдайбыз. Анда биз өзүбүз текшерип көрсөк болобу ушуну бекитип анан? Текшерип бекитсеңер болот. Биз иттерибизге тапканга аракет кылабыз. Азыр биз өзүбүз чыгармачылыкта эксперимент жүргүзүп көрөлү дедик. Ал үчүн бул наркотикалык заттын үлгүсүн сырт жактагы бөлмөгө кирип бекитип көрөлү. Иттер кантип табат, аны биргеликте көрөбүз. Мен ушул бөлмөнү карап туруп, бекте турган жерди таптым азыр наркотикалык затты. Муну дагы бектин өзүн жолдору болот экен, себеби иттер бул 25 000 жыттын ичинен бир гана жытты ушул наркотикалык заттын жытын бөлө алат экен. Ал үчүн атайын пинцет менен кармаш керек экен. Болбосо кол менен кармасак колдун жыты сиңип калуусу мүмкүн экен. Азыр мен бул жерге бекитип көрөйүн. Уюмдук тренировкада помещенияга иштегенде, комнатага иштегенде
ритуал деп коебуз. Биз сага карап чыгыш керек. Бул карап чыгуунун максаты бутун кесип кете турган баягындай ядовитый немелер жокпу? Ошолорду биз сага карап чыгабыз. Өзүңүз карайсыз, э? Өзүм карап чыгам. Кинолог изде деген буйрук берери замат кызматтык ит баңгизатын издөөнү баштады. Азыр чын эле бул каскад деп аталган наркотикалык зат менен иштеген ит мен бекиткен наркотикалык затты таап алды. Чын эле мен ушул жерге бекиткен болчумун. Азыр алып көрсөтөйүн. Мына. Кинология борбору 2005 жылы негизделген. Негизги багыты өткөрү пункттарын жана чек ара заставаларын кызматтык ит менен камсыздоо. Бул ит жаш күчүк, 8,5 ай болду. Азыр жаңынан үйрөнөдүк бар. Жакшы команда иштейлик. Буга биринчи ошо общий кызматтан үйрөтөбүз. Андан кийин толук үйрөнгөндөн кийин анан следап суга коебуз. Азыр командаларга жакшы түшүнбөйт, анан күчүк кези өтө мындай адамдарга да жакшы жолчу неме болот да. Мисалы азыр бул кайсы этапта эмнелерди үйрөнүп атат? Бул азыр общий курс үйрөткөн үйрөтөт. Отур, место, иди место, жа тур деген. Акырындык менен белгилерин дагы үйрөнөт. Акырындык аларды үйрөткөндөн андан кийин силетип согоюз да, из кубарлыкка. Чек ара кызматынын бул кинология борбору азырынча Кыргызстанда жалгыз гана иттерди кылмыштуулуктун алдын алуу жана алардын ачууга салым кошуп келген иттерди үйрөтүүчү борбор болуп саналат.